Кечээ видео тасма жарыя болду да. СИЗО 1де Эмилбек Кимсанбаев мурун бажы системада иштеген. Ошону сабап, эми бирөө чара көрүш керек да, андай болбош керек. ГСИНде дайыма эле ушундай болуп аткан. Биз ОПГны жоймончо ушундай боло берет да. ОПГ бийликти, мамлекеттик бийликти сыйлаш керек да. Ушул бир мыйзам долбоорду МВД чыгарган ОПГшниктер боюнча, качан ушул алып келет? Сиз карап көрөсүзбү, Кубатбек Альчиевич? Мүмкүн, сентябрда биз үч окуудан ушуну өткөрүп көрөлү. Биз бүгүн эле тактап туруп сизге айтайын эмесин, жообун. Тактап, кайсы деңгээлде экен бүгүнкү күндө, чынын айтсам, кабарым жок экен. А бирөө жоопкерчиликке тартылабы мына кеченки видео тасма боюнча? Азыр менде маалымат жок. Мен ойлойм, тиешелүү органдары бул боюнча иш алып барып атат деп. Тем более азыр ушу сиз айткандай, мына жарыя болгондон кийин буга сөзсүз түрдө реакция болот. Болбосо биз ал боюнча көзөмөл кылып, тиешелүү органдарга айтабыз.